Урматтуу мусулман бир тууганым, кыйкыра бергендик баланын ичиндеги тынчтык, бейпилдикти талкалап жок кылат. Балдар биздин көзүбүздүн карайы Алланын берген эң чоң ниматы. Жашоодогу Аллах Таала тартуулаган эң чоң бир белегибиз. Сен оңолгун, сен түз салих болгун, балдарың оңолсун. Балдарыбыз бузулуп кетти, балдарыбыз өзгөрүп кетти. Кечиресиң, кээ бир аталар сен себепсиң. Ошо баланын бузулганына, орой мамиледе болгонуна сен себепсиң энеке. Карындашың сен себепсиң. Эне деген мектеп бузулуп бүттү. Сен пульт менен, уюлдук телефон менен, башка менен балдарыңа 1,5 саат убакыт бөлбөйсүң. Лакад кана лакум фи расулиллахи усватун хасана. Силер үчүн пайгамбарда эң жакшы өрнөк бар дейт. 10 жыл пайгамбарга кызмат кылдым дейт анасы деген бала. 10 жылда пайгамбар бир жолу уф деген жок дейт. Бир нерсе кылып койсоң, эмнеге мындай кылдың деген жок. Кылбай койгон, эмне муну кылбадың деген жок. Адамдар бүгүн сөз менен эмес, көз менен тарбия алып калды. Урматтуу мусулман бир тууганым, кулактар уга берип, даватчыларды, башкаларды, ваз насаатты уга берип, кулактар тоюп бүттү. Бүгүн балдар көздөрү ачка, сенден көрсүн, намаз окуганыңды көрсүн, дуа кылганыңды көрсүн, улуу урмат кылганыңды көрсүн, ата-энеңди зиярат кылганыңды көрсүн, ооруларды кабар алганыңды көрсүн, кайрымдуулук кылганыңды көрсүн.